Ассаламу алейкум, кыргыз элим, кандайсыңар? Чындап айтканда, ушул видеону тарткым да келген жок, кайра кайра эле социалдык тармактарга чыккым да келген жок. Бирок эми, тилекке каршы, мажбур болуп калдым. Айткан сөзүм кайра эле ушул фейк аккаунттар жөнүндө жана сизге бир үлгү көрсөтүп коеюн. Мына ушул Казыбеков 06 же Руслан Камчы деген аккаунт. Ушул видеону көрүп алыңыздар. Ассаламу алейкум. Мынакей, өзүмдүн аккаунтума келдим. Көрүп алгыла, хейтерлер үчүн. Эми ушул күлкүлүү деп ойлойм. Бул фейк жана нарезка болгону көрүнүп турат. Эми мага ишенбесеңер, ушул аккаунтка кирип, ушул видеону өзүңүз көрүп алыңыздар. Айткан сөзүм, менде бир эле аккаунтум бар, ушул Камчы Руслан деген аккаунтум бар. Башка фейктерге суранып ишенбегиле. Алар менин атымдан ар кандай нерселерди чыгарып жазып, болбогон нерселерди сүйлөп, башыңарды айландырып жатышат. Мына, туугандар, көрүп алгыла, бир эле аккаунтум бар, мына, Камчы Руслан аттуу аккаунт. Чындап айтканда, ушул аккаунт официалдуу жана бир эле аккаунтум бар деп көп киши билет деп ойлогом эми. Бирок, тилекке каршы, ушундай фейктер көбөйүп, ар бир киши кичине адашып, кайсынысы фейк, кайсынысы чыныгы аккаунт билбей калып, ушул фейк аккаунттар менин атымдан ар кандай ушул видеолорду чыгарып, ар кандай нерселерди жазып, ошон үчүн силердин башыңарды жөн эле айландырып алышты. Эми айткан сөзүм ушул эле. Казыбеков, сен мага жазып кой, жөн эле видеону өчүрөсүң, аккаунтуңду өчүрөсүң, башка сенден эч нерсе кереги жок. Ушул, туугандар, суранычы, адаштырбагыла, өзүңөргө дагы бир жолу билип алгыла, бир эле аккаунтум бар. Айткан сөзүмдү айттым. Баардыгыңыздарга ассаламу алейкум. Иншалла, дагы көп көп жолу көрүшөбүз.